Bugünkü söyleyotgan sözleri albette uçurunda söylese olatla. Kopsuzluk komitet bugün represivni organga aylandı dep. AKS'te tüzgön kimele? Oşo mezgildeki buna kadrlar jönünde maga çeyin söylögön kollegalarım aytıp ketti. Savatsız, tajırbası jok. Бирок бөлөк жагынан тотальный прослушкага алып, когун туктап, бирөө каршы сүйлөй турган болсонун бардын жоопко тартылган. Ошол эле учурда эсепте бар да, şu генеральный прокурор дайым иш козгоочу. Эгерде президенттин адресине жанагындай оскорбительный бир сөздөр айтыла турган болсо. Бүгүнкү күндө мен түшүнбөйм генеральный прокуратуранын позициясын. Эмне үчүн чыкпай отурат? Эмне үчүн реакция бербейт? Эми урматтуу коллегалар, бул маселе биздин ичкиле маселе эмес. Бүгүндө дүйнөлүк бир топ мындайча айтканда массалык маалымат аркылуу жарыя болуп атат, көрүп атат Кыргызстанда болуп аткан абалын. Ушундай кырдаалда, ушундай абалда бизге бирөө келеби, инвестор келеби, ишеним келеби? Мына ушундай маселелерге мен ойлойм, прокуратура бүгүн мындайча айтканда реакция бериш керек. Урматтуу депутаттар, мен Канат Исаевдин айтканын, Талант Маматовдун айтканын толугу менен кабыл алам жана айткандарына ишенип, мындай ынанам. Бирок Өмүркулов Исанын чыкканын мен туура эмес деп эсептейм. Анткени ушул жерде Текебаев, Атамбаев, Атамбаев болуп турганда жоопко тарталы, узурпация кылды, кылмыш кылды. Парламент сынбасын, элита сынбасын, эл сынбасын, конституция сынбасын деп атканда Иса Өмүркулов чыгып ушул жерден эмне деп айтып атасың? Ал деген биздин улуу татасы деген киши бүгүн чыгып башка 180 градуска бурулуп башкача сүйлөп атат. Мен Атамбаевди коргогон жокмун. Сөздү мындай бурмалабагыла, урматтуу мындай депутаттар. Мен болгону Иса Өмүркуловдун чыгып айтканы туура эмес деп атам. Бүгүнкү күндөгү саясаттагы эки жүздүүлүктүн мындай принциптери ушундан бузулуп атат да. Жок дегенде үн чыкпай отурбайбы бүгүн? Ал эми Канат менен Таланттын айтканына мен толугу менен кошулам. Ошол Текебаев вот трибунадан айткан күн тартибине киргибей калган маселени бүгүнкү күн тартибине киргизгиле. Атамбаевдин узурпациясын карап, добуш коюп комиссия түзүп карайлы, жоопкерчилигин карайлы кеч болсо дагы. Анткени ошондо ушул жерден колдонбой, добушка ээ болбой калган. Эгерде биз ушул ошондо туура баа бергенде мындай болбойт эле. Ал эми жана политический репрессиялар боюнча. Политический репрессиялар боюнча туура бүгүнкү күнү бирөө дагы реабилитация болгон жок. Урматтуу депутаттар, политический репрессия болгон адамдар реабилитация болмоюнча эч качан репрессия деп айтууга закондуу түрдө мүмкүнчүлүк эмес. Саясий түрдө да мүмкүнчүлүк болбой калат. Атамбаев кутулуп кетет, айтат, мына мен камагандар отурат, мыйзам күчүндө кийинки бийлик, мага өчөшүп келген бийлик дагы, мага каршы иштеген бийлик дагы аларды актай алган эмес, реабилитация кыла алган эмес. Анткени мен эч кимди саясий өңүт менен каматкан эмесмин деп кутулуп кетсе, бул туура болот мына юрист.